Чыныбай Турсунбеков, кайыкчы. Көптөн бери кыйшайып жан жагына, көл үстүндө жатат бир эски кайык. Караган жок таптакыр балдары да, кайырсыз го дегендей кетке калып. Кайыкчы деп өз аты унутулуп, карыганча түшкөн жок кайыгынан. Кентаврдай жабышып бек отуруп, көл үстүнөн көрүнчү жарымынан. Суктандырчу калкылдап баратканы сууну жиреп чарчабас калактары зуу зуу этип жарышып калчу кээде суучулдуктун суу жукпас канаттары. Көргөн жокпуз жарында, балдарында кайыгына аларын салганында. Көл жээгинде көк тулпар жетимсиреп, кайсы күнү кыйшайып калганында. Сүрчү, жуучу, майлачу кайра кайра, сүйүнчүбүз биз аны кармаганга. Сүрүнбөсө керектир ушунчалык сүйгөнүнө өмүрүн арнаганда. Мотору бар кайыктар чыкса дагы, мокоп калган тулпарын таштабады. Моокум кантип кансын деп калагы жок, муйбады, моторго ыктабады. Кайыкчы чал моторго алмашпаган, кайран кайык жээкте жамбаштаган. Караганга адам жок, каңылжырап калган мынтип ээнде жан баспаган. Караганга адам жок, каңылжырап калган мынтип жээкте жан баспаган.